Assalamu alaikum туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан Ош реклама каналы. Бүгін 14 февраль 2025 жыл мен сіздерге Ош шаарына жақын эле жерде жайгашкан, барыңыздар эле билген Жапалак айылынан сатыла турган үй тууралуу маалымат бермекчимин. Таза суусу, свети, септиги, прожектору, интернет, Wi-Fi бардыгы бар экен. Так, мен турган жер бул Жапалактын центры. Ориентирди мына светофорго, элдик маркетине же мына мечитке алсаңыздар болот. Ушул жерден туугандар сиздер солго бурулуп, асфальт жол менен 250 метр түз жүрүп барып, оң тараптагы Теңизбай деген көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Өтө сонун жер экен, тынч туугандар. Анан Ош шаарына деле жакын. Эң негизгиси бул жер Ош шаарына карайт, толугу менен шаарга өткөрүлгөн. Жакшылап эске алып коюңуздар. Мына караңыздар, үйлөрдүн саны деле көп. Так. Ош шаарына деле бир 10-15 минутта кеңири кирип барасыздар. Сатылуучу үйдүн жери 6 соток. Кызыл китеби бар, документи так. Условияларына келе турган болсок, свет бар. Көчөнүн боюнан таза суунун турбасы өткөрүлгөн. Мына кранттар деле орнотулган. Прожектор дагы бар экен, кечиндеси жанып сонун болуп калат туугандар. Үйдүн чек арасы ушул жерден башталат. Пескоблок забор, ворота, забор, мына ушул жерге чейин туугандар. Үйдүн көчө тараптан көрүнүшү ушундай. Келип эле жашай бере турган даяр үйлөрдүн бири. Эң негизгиси кызыл китеби бар. Эсине акча керек болуп атат экен. Ошол себептен эле сатып атабыз деди. Лайктан басып, дос таныш туган уруктарга, группаларга деле ушул сатылуучу үйдүн видеосун жиберип койсоңуздар болот. Негизи мына Жапалак тараптан үй издегендер өтө көп туугандар. Бул жер 5 кошкон эл. Ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учуру, андыктан эч камсанабай ала берсеңиздер болот. 5 кошкон жер туугандар бул жер. Жаңы конуш. Мына караңыздар, жери тегиз 4 тарабы тосулган, бардыгы жакшы кеңир экен. Мына 4 тарабы пескоблок забору менен тосулган. Солго бурулсаңыздар, бул жагы ажаткана, өйдө тарабы навес туугандар, сырткы тапчан бүт бардыгы бар. Бул жакта болсо Полторашка тебиндеги 3 бөлмөдөн турган үйү. Өйдө тарабы 3 бөлмө, коридор менен. Анын ылдый тарабы подвал деле бар. Подвалдын бийиктиги 1,80 жакын чейип калат экен. Подвалдын эшиги азыр жабык экен, ачкычын унутуп калыптыр. Кийин келип көрүп кетесиздер. Эң негизгиси подвалы бар, бийиктиги 1,80 туугандар. Анан бул үй кандай тургузулган дейт болсоңуздар, ылдый тарабы бышкан кирпич, өйдө тарабы болсо камкыш туугандар. Мына караңыздар, ремонттору деле жакшы, келип эле жашай бересиздер. Солго бурулсаңыздар, ал жакта 2 бөлмөдөн турган времянкасы дагы бар экен. 2 үйдө тең ал жакта мына чоң үйдө деле печкасы, духовкасы бар. От жагып үйдү жылытып берсеңиздер болот. Бул времянкада деле печка бар туугандар. От жагып үйдү жылытып тамак кылып берсеңиздер болот. 2 үйдүн отдельно печка, духовкалары бар. Ушундай, караңыздар. Эми жүрүңүздөр туугандар, мына биринчи чоң үйүн көргөзүп берейин сиздерге. Мынакей туугандар, эшикти ачып кирип келе беребиз. Киргениңиздерде ушундай коридор, кире бериштери кеңир экен. Мына караңыздар. Ылдый тарабы полу жыгач туугандар, эң негизгиси. Солго бурулуп ушул биринчи бөлмөнү көргөзүп берейин. Мына. Эми ремонту жакшы эле. Өзүңүздөр дагы бир аз косметический ремонт кылып кирип жашай берсеңиздер деле болот. Мына печкасы бар. От жагасыздар, үйдү жылытасыздар дегендей. Бул жакта духовкасы бар экен. Негизи бардыгы жакшы, сонун туугандар. Так, бул жактан чыксаңыздар, мына 3-чү бөлмөсү болуп калат. Бул гостиный, конок бөлмөсү. Той топур болуп калса, конокторду ушул жакка киргизип коерсиздар. Мына жакта деле кеңири местосы деле бар экен. Мынакей туугандар, сатылуучу ушул Полторашка тебиндеги үй тууралуу колдон келишинче маалымат бердим. Мына сол капталында өзүнүн жагандай кичинекей эшиги деле бар. Ал жактан ошо подвалга түзмө-түз кирип чыгып турасыздар. Ачкычын унутуп калыптыр, ошол себептен подвалын көргөзбөй атам, бирок подвалдын бийиктиги 1,80 чыгат, высотасы жакшы эле деди. Мына туугандар, ушундай көрүнүштө, караңыздар. Бардыгы жакшы. Анан туугандар, мына сол тарапта времянкасы деле бар, 2 бөлмөдөн турат. Бул времянкада деле азыркы учурда жашайт экен. Кадимкидей мына мор, печка бүт бардыгы бар, суу түтүкчөлөр орнотулган. Времянканын ишин көргөзбөй эле кой деди туугандар. Эми кийин келип көрүп кетесиздер. Телефондо иш бүтпөйт. Вариант обмен жолдорун сурап аппын, эми чалып айтып көрөсүздөр туугандар. Эсине акча керек болгонуна байланыштуу эле сатыкка коюп атам деди. Негизи мына Жапалак тараптан анча-мынча адамдар үй сата бербейт. Себеби Жапалакты билет, өтө сонун жерлердин бири. Шаарга туугандар 10 минутта кеңири жетип каласыздар. Негизи жакшы. Анан көбү жаза берет, мындай 5 кошкон элби, местныйлар эмеспи депчи. Бул жер Жапалактын жаңы конушу туугандар. 5 кошкон эл. Андыктан эч камсанабай ала берсеңиздер болот. Бирөө оокаттан, бирөө башка жактан келип жашап аткан учуру
ушундай. Так, эми барыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, бул жерде пустой участоктун баасы эле 35-40 миң доллар. Баасы болсо үйдүкү 85 миң долларга бааланды. Анан кеми бар туугандар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Чалып келип содулашып, кол алышып сүйлөшсөңүздөр жакшы түшүрүп берет экен. Эсин номери ушул видеонун экранында жазылган. Барыңыздарга ийгилик. Эсине чалыңыздар. Лайктан басып, дос тааныш тууган уруктарга, группаларга деле ушул сатылуучу үйдүн видеосун жиберип койсоңуздар болот. Балким ушундай жапалактан сатылып аткан жери издеп жүргөндүр. Баасы 85 миң доллар, анан жакшы кеми бар. Барыңыздарга ийгилик. Мына туугандар, караңыздар, сонун бардыгы жакшы.